Биз аскерге чакыруу кагазын берүүнү улантып атабыз. Азыр биз ырчы Назимдин үйүнө келдик. Билбейм, кандай калат, анткени аны биз жөн гана оюнга чакырган болчук, ал эми аскерге кызмат өтөөгө чакырган эмес болчук. Жүрүңүздөр. Мама! Эй, давай, давай. Мама! Ким? Саламатсызбы, Назиби! Саламатсыздар. Кандайсыз, жакшысызбы? Тынччылыкпы? Конокторду алып келдик сизге. Аскер комиссариатынан келдим. Калды. Капитан Жапар уулу. Сизге повестка берелик деп келдик эле. Эмне повестка? Эртең саат 8:30да аскер комиссариатынан күтөбүз. Аякта медкомиссиядан өтөсүңөр. Так что жарасаңар, азыр кыргыз кыздар армиясы түзүлүп аткан, ошого сиздин жашыңыз дагы туура келет экен. Специалисттерди алып атканбыз, сиздин специалист бар экен, ошого карата сизди дагы чакырып атканбыз. Түшүнгөн жокмун, кандайча? Ушундай эми кыздар армиясы түзүлүп аткан да. Ошол жака барып мен катышышым керекпи? Катышпайсыңар, ошол жакта служба кыласыңар. Тамаша деп айтпадыңбы? Кызмат Сен. өтөйсүңөр. Тамаша эмес болчу бул, ушундай көрсөтүү барчу, Жокер, Жылдыз, кудай буюрса. Бул силер Мынакей, жалгыз эртең мен эмес сизди дагы, күтүп алабыз. башка айылдардан бүт чакырылат. Жанакы армияга кеткен балдардай эле силер дагы ошондой эле служба өтөп келесиңер. Бул жерде көрсөтүлгөн документтериңди ала кел бир жолу. Эмне экен аякта? Бул жерде паспорт, там аттестат, справка с места жительства, ушулар. И эртең медкомиссиядан өткөрөбүз, жарап калсаң, армияга. Тамаша болуш керек, э? Эми аны эртең көрөбүз, тамашабы, чынбы. Эртең Октябрь районундагы аскер комиссариатынан. Жакшы болуңуз. Жашоо.